Арбаңыздар, урматтуу көрүүчүлөр, сиздердин кызматта Кайрат Кенжебаев. Биздин редакцияга Бишкек шаарынын тургуну Хечер Гурба кайрылды. 70 жашка таяп калган Хечер айымдын айтымында аны Камиль Давузов деген жакын кудасы 120 000 АКШ долларына алдап кеткен. Дом продал, 100 тысяч, за 120 продал, 20 тысяч сыну отдал, 100 тысяч он забрал. Долларов забрал, сказали, туда-сюда надо, на машины, на эти трактора, в общем, на все вот это надо. Через 2 дня лицензии получишь. Ты будешь директором этого карьера, говорит. Ну хорошо, через 2 дня нету. Сказал, вот оценили дом на 180. 60 тысяч он с Нурланом, каким-то Нурланом, через 6 месяцев даст. 60 тысяч долларов. Я продала 60 тысяч долларов, тоже нету. 6 месяцев прождала, тоже нету. Ни денег, ни дом, ни лицензии, ничего нету. Уже вот 2 года прошло. 2 года прошло, обещанного ничего нету. Окуянын чоо жайына келсек, Хечер Гурбанын айтымында, анын 1977 жылкы Исмаил аттуу уулунун кайниси болгон Камиль Давузов баласынын ишенимине кирип, Жалал Абад облусуна жайгашкан көмүр карьерин иштетүү үчүн өнөктөш болобуз деген таризди алдап, алардын Месарош 66 дарегинде жайгашкан аянты 150 чарчы метрди түзгөн жер үйүн 120 000 АКШ долларына сатып жиберген. Камиль Давузов предложил там этот карьер. А он сказал, мне деньги нет, у меня дом только вот на продаже. Вот он сказал, 30 тысяч долларов надо туда, на карьер. И сын болел, он пришел, в общем, сын сказал, вот документы на дом, и можем дом продать, 30 тысяч долларов оттуда взять. И никак не продавалось, потом я дал красную книгу Александровке, чтобы тот заложить или взять 30 тысяч. Да, в селе Александровке. Тот документы, красная книга я ему отдал. Он пошел, там деньги ему никто не дал. Потом сын пришел, вот генеральный доверенность написал на дом, чтобы купля-продажа, чтобы он сам продавал. Через где-то 10 дней он нашел клиент. Это кто находит? Камиль. Камиль нашел клиент. Пришел мне документы брать. Я говорю, Камиль, ты не продешеви дом. Этот у меня для всех, вот этот дом. Он сказал, я юрист закончил, все будет нормально. И потом еще раз он пришел, я ему сказал, туда, в Жалал Абад, туда его, ЖСД туда нельзя. Моему сыну туда нельзя, он болеет. Он сказал, он туда не поедет. Он здесь будет деньги собирать, будет деньги считать. Үй сатылып, акчалар Камиль Давузов тарабынан автоунаанын ичинде саналып жаткан видео тасмада бар. Ты теплый, видишь, я голов холодный, да? Хечер Гурбанын айтымында анын баласы Исмаил Гурбанын ден соолугу начар. Ал 2020 жылы инфаркт жана инсульт алып, учурда 1-чи топтогу майып. Дарыгерлер тарабынан ал кем акылдык менен жабыркаары аныкталган. Тиешелүү медициналык корутундулар жана соттун чечимдери да бар. Лелин райондук ички иштер башкармалыгы тарабынан экспертиза да дайындалып, жыйынтыктары чыккан. Да, он знал, что он инсульт получил. Обширный инфаркт головного мозга получил. Вот. Он не давал себе отчет, что он говорил, что он этот. Он не помнит это, не помнит то. Ага. А он все, доверенность генеральный написал ему, и он все руководил сам. Сам руководил. Клиентов сам находил, сам продавал, да, сыну сам ставил, да? Да. Сын сидел в машине. Они готовили там договор купля-продажи, все подготовили, вынесли, он только подписал, он даже не читал, он не знает вот этого все, что он подписывает, что он этот. Деньги считал он с Нурланом вот этот. Сами пересчитали, сами забрали. Ночью сына привезли с 20 тысячами долларами, все вот этот от дома. Хотя дом наш оценивал 300 тысяч долларов.
Хечер Гурбанын айтымында суракта Камиль Давузов Исмаил Гурбанын ыйманын ага берүүсүн суранган. Мындан тышкары алган карызын тиги дүйнөдө төлөп бере тургандыгын билдирген. Он еще просил у моего сына Исмаила, чтобы ему иман отдать. Следователь сказал, почему такого у нас нету, какой иман, говорит. А он сказал, почему на юге есть, говорит. На юге там есть, говорит, в Джалабаде. Там есть, я в мечеть ходил, говорит, там есть. Там сказали, можно иман брать. Я говорю, иман у каждого в своем душе. У кого хотите иман брать? У вашего сына иман? Да, у моего сына иман, чтобы ему отдал. Зачем? Вот не знаю. Следователь как стукнул по столе и сказал, что так не делается, у нас такого нету, говорит. 18 тысяч он, говорит, себе взял, свои долги отдавал. Но он на этом свете не отдаст. Он на том свете, говорит, отдаст. Он прям так и сказал? Да, прям так и сказал. Вот свидетель, Айджан, следователь, она все слушала, все есть. Исмаил Гурбанын бир туган энеси Юсуп Гурбанын айтымында ал бир канча жолу Камиль Давузовго кайрылып, агасынан алыс болуусун суранган. Анткени Исмаилдын ден соолугу, башкача айтканда акыл эс тутуму начар болгондуктан кандайдыр бир улуттуу чечим алуусу мүмкүн эмес. Как говорится, внешность иногда обманчива, да? Он умеет красиво говорить, умеет, как мы говорим, лечить, да, людей, обманывать. То, что он сделал изначально, когда он взял красную книгу дома по Месороши, я ему звонил. Я ему дал полчаса времени, чтобы он принес документы. Он принес документы. После этого я ему говорил, я говорю, Камиль, я тебя предупреждаю. Я могу дословно сказать, как я его предупреждал. Я ему сказал, Камиль, говорят же, 7 раз измерь, 1 раз отрежь. Но в этом случае ты не 7 раз думай, ты 70 раз подумай, прежде чем принять какое-то решение. Потому что брат в таком состоянии, он не может, да, здраво мыслить. Он воспользовался этим. Биз Месарош 66 дарегинде жайгашкан үйгө барып, Исмаил Гурбанын баласы Ислам менен барлаштык. Дал ушул Камиль Давузов тарабынан алдамчылык жолу менен сатылып кеткен үйдө Ислам жана анын бир туугандары үй бүлөлөрү менен жашаш керек эле. Азыркы учурда ар бири батирлеп жүрүшөт. Но Камиль сначала обещал через неделю, там завтра, послезавтра, и вот до сих пор уже сколько лет прошло, не вернул ни копейки, да. А наш дом оценили вот 300 тысяч. Были люди, которые готовы были 200 тысяч сразу дать. Но я не знаю, как отца переубедили или как ему там нашептали, я не знаю. Они продали дом за 120 тысяч долларов. И 60 тысяч долларов должен был Камиль со своей долей, с карьера должен был отцу вернуть, да, в течение полугода. С Камилем, значит, это разговаривал? Нет, получается, он к нам один раз приезжал домой, вот отец сидел, дядя сидел, он дядю заверил, что это все железобетонно, они через 2 дня лицензию получат. То, что здесь все нормально, он уже гарантии дал, пообещал, слово дал, да, и все, поверили, и все, нету ни его, ни денег. До сих пор ни копейки не отдал он. Да, сейчас, получается, мой братишка в Москве работает, у нас долги есть тоже, да, семейные, перед другими людьми тоже, вот. Этот дом мы строили на кредит, да, получается, мы деньги одалживали там у кого-то там брали в рассрочку, чтобы построить. Сейчас, получается, я работаю в Канте, там же на заводе с семьей живу, у меня 2 детей, жена, да, ну вот. Жогоруда айтып өткөндө Исмаил Гурба 2021 жылдын 27 августуна Лелин райондук ички иштер башкармалыгына Камиль Давузовго карата чара көрүп берүүсүн өтүнүп арыз жазган. Иш РППга катталып, тергөө малдары башталган, бирок арадан 5 ай өткөндөн кийин Лелин рибисинин тергөөчүсү Кадырбекова
иште кылмыш жаза процессуалдык кодексинин 246-беренесинин 1-бөлүгүнүн 3-пункту боюнча токтоткон. Тактап айтканда айыпталуучу катарында жоопко тартууга тийиш болгон жакты аныктоого мүмкүн болгон жок деген беренеге таянган. Бирок Хечер Гурба аларды Камиль Даузов алдап кеткенин тастыктаган далилдерди көрсөткөн. Я хочу свое добиться, правды хочу добиться. А в конце концов ничего нету. Уже вот 2 года следователь то меняется, сдвиги нету. Ага. То один на декрет уходит, то отпуск уходит. Вот. И односторонне, односторонне нас уведомили, что никакой здесь, состав преступления вот этого нету. Как это так нету? Это чисто мошенник. Ага. А вот следствие вот так откладывало, все откладывало. И без движения. 2022 жылдын 7-апрелинде райондук прокуратура тарабынан Ленин ребисинин тергөөчүсү Кадырбекованын чыгарган токтому жокко чыгып, иш кайрадан өндүрүшкө өтүп, тергөөчү Жазгүл Эгембердиеванын колуна тийген. Бирок орун алмашуудан сумма өзгөрбөйт дегенде 3 айдан кийин кайра эле тергөөчү Жазгүл Эгембердиева ишти кылмыштын курамы жок деген таризде кыскарткан. Прокуратурага даттанын аркасында иш 3-чү жолу сотко чейинки өндүрүшкө алынып, Эмиль Абдуллаев аттуу тергөөчүнүн карамагына келип түшкөн. Месароша 66 дарегиндеги үй арестке коюлган. Биз Ленин ребисинин тергөөчүсү Эмиль Абдуллаевтан иштин жагдайы боюнча интервью алууга аракет кылдык. Ассаламу алейкум. Эмиль Абдуллаев сизби? Ооба, мен. Сизби Хечер Гурбанын ишин иликтеп аткан? Жана Камиль Абдуллаев алдап кеткен боюнчачы. Ошол эмне болот атты? Иши үчүн айтып бере аласызбы? Көбүрөөк сөз. Жок, ал иштин негизи боюнча мен сизге айтып бере албайм, бирок эси сизде суроолор болсо, бул жактын Ленинский РООдун пресс-службасына кайрылсаңыз болот. Анын иш тергелип атат, ишти мен тергеп атам азыр. Ошол Бирок эме аныкталдыбы? 100 000 доллар алганы эмелен бар. жок, анысын азыр пока комментарий бере албайм. Бере албайсыз? Пока бере албайм. Всё, рахмат Эмиль мырза. Макул мейлиңиздер. Ал эми Ленин райондук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы төмөндөгүдөй маалымат берди. 2021 жылдын 27 август күнү Бишкек шаарынын Ленин райондук ички иштер башкармалыгына ГИ аттуу жаран арыз менен кайрылган. Анда 2020 жылдын 7 сентябрь күнү ДК жана башка жарандар алдамчылык жол менен анын ишеничине кирип, даяр лицензиясы бар бизнесин беребиз деп, Бишкек шаарынын Месароша көчөсүндө жайгашкан арыз ээсинин үйүн алдоо жолу менен 120 000 АКШ долларына сатып, убадасын аткарбастан белгисиз багытка изин жашырып кетишкен. Аталган факт Бишкек шаарынын Ленин райондук ички иштер башкармалыгынын кылмыштардын бирдиктүү реестрине катталып, Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 209-беренесинин алдамчылык фактысы боюнча сотко чейинки өндүрүш башталган. Азыркы учурда тергөө иштери улантылууда. Биз экинчи тарап кылмышка шектелип жаткан Камиль Даузов менен да баарлаштык. Ал жагдай таптакыр башкача болгонун билдирди. Ал жездеси Исмаил Гурба өз каалоосу менен Месароша 66 дарегиндеги үйүн сатууга ишеним кат берип, акча болсо Жалал Абаддагы көмүр карьеринин лицензиясын алуу үчүн жумшалган. Бардык жагдайдан Исмаил Гурбанын кабары болгон. Дом его продавал Исмаил сам, собственноручно, и он сам такое решение принимал. Для того, чтобы вложиться в мой бизнес. Вложиться в мой бизнес, то есть решить некоторые проблемы касаемо моего бизнеса. Вот сейчас идет дело вот с Алихсаном. Исмаил согласился выплатить недостаточную сумму, но при этом стать моим полноценным партнером. Это мы с ним договорились, это все было, вот эти 120 000 долларов мы вместе с ним получали, я без него эти деньги не брал. Вместе с этим мы вместе с Исмаилом передавали эти деньги Хамракулову, Искандеру. Вот Исмаил это прекрасно знает, кому мы деньги отдавали. Камиль Даузовдун айтымында ал 100 000 доллардан болгону өзүнүн карызы үчүн 18 000 доллар алган. Калганы Исмаил менен биргеликте максаттуу жумшалган. Ортодо эч кандай алдамчылык аракеттери болгон эмес. 60 000 долларов мы отдали Хамракулову, Искандеру. 20 000 долларов он забрал сам. 20 000 долларов мы с ним вложили в другое дело, другой карьер разрабатывали. А 20 000 долларов, да, мы покрыли некоторые долги касаемо вот угольного карьера. Я никогда на следствии этого не отрицал.
Биз Камил Давузовго жабырлануучу тарап айтып жаткан ыйманын сатып алуу же алган карызды тиги дүйнөдө төлөп берем деп айтканы боюнча суроо узаттык. И этот вопрос касаемо имана, касаемо веры, я задал таким образом. Джездей говорю, Исмаил, если ты сейчас тут лжешь, ты готов отказаться от своей веры тогда? Потому что есть такой хадис. Мусульманин может быть трусливым, мусульманин может быть жадным, но мусульманин не может быть лживым. Поэтому я вопрос задал ему такой. Если ты лжешь, ты готов отказаться от своего имана? И он, и его мама оба сказали, нет, это личное дело, иман это личное. Я им просто сказал, а разве деньги или дом, имущество это не личное? Разве вы здесь сейчас не за личное пришли? Но они на мой вопрос не ответили. Если бы, вот я... Вы долг отдадите на том свете было? Такого разговора насчет долга того света вообще не было. Я готов, пускай следствие идет в законном порядке, пускай идет. Если есть моя вина, я готов за это понести наказание. Биз ыйман жана карызды тиги дүйнөдө төлөп берүү маселесин тактоо үчүн Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгына кайрылдык жана төмөндөгүдөй жоопталдык. Тилекке каршы ошо карызды бүгүнкү күндө алып, анан ошону кайтаруу жагын кечеңдетип же бербей коюп, ушундай маселелер биздин коомчулукта көбүрөөк болуп атат. Албетте бул нерседен оолак болуш керек. Себеби бул пенде менен перденин ортосундагы мамиледе өтө этияттык керек. Алды берди болгон мамилелердеги карыздар болсо, бир мамилелер болсо, ошо жандын тирүүсүндө канчалык болсо эртерээк ошону берип, аманаттан, карыздан кутулууга аракет кылыш керек. Себеби биздин жашообуз канча экени белгисиз. Иман бул маанавий нерсе. Иман бул материалдык нерсе эмес. Ошондуктан иманды сатуу деген нерсе шариатта жок маселе. Ал эми кылмыш иши учурда тергелип жатат. Кандай жыйынтык болору азырынча белгисиз. Бул жагдайларды иликтөөнүн экинчи бөлүгүндө чалдырабыз. Бизди акмалап туруңуздар. Сиздер менен Кайрат Кенжебаев болду. Саламатта калыңыздар.